Иштесе болот экен баары. Кыргызстан каерден болосуз? Жалал Абадтан. Жалал Абаддыктар барбы, туугандар, колдоп коесуздар. Баягындай репутациясы жаман парктарды мен тартпайм, туугандар. Туугандар, ассалам алейкум, ассалам алейкум, урматтуу биздин көрүүчүлөр, Манас KG YouTube каналынын көрөрмандары, урматтуу Москвада жүргөн жердештер жана теги эле такси сферасында жүргөндөр, туугандар. Мынакей, дагы машиналар выкупка чыгыптыр бир тууганыбыздан, өзүбүздүн кыргыздардан. Туугандар, азыр мен силерге толук кылып сиздерге информацияны беремин, алыстабай туруңуздар. Сиздер болсо бирден лайктан басып, туугандар, биздин каналды колдоп коюшуңуздарды суранып кетем, достор. Бир эжебиз машина алганы келиптир эле, азыр ондон дагы интервью алабыз бир эки ооз. Кандай условияда чыкты десеңиздер, туугандар, булар жаңы Chery Tiggo Pro 7, Pro Max, самый популярный машиналар болуп атат, туугандар, на данный моментке кытайлардын ичинен эң популярный, туугандар. Ноль пробегдеги жаңы машиналар, баардыгы белый цветте, 7-8 машина бар экен на данный момент. Келип тандап, арасынан бирөөнү алып кетсеңиздер болот. Уже зимний дөңгөлөктө, лицензия, страховка уже полный бар, таксиге мындай айтканда даяр, туугандар. Алдыңыздар, жумушка чыктыңыздар. Кандай парк деген суроолор болушу мүмкүн. Азыр «Манас» деп кайра эле мага чала башташат адамдар, эмне деген парк, ишенсек болобу, болбойбу деген. Туугандар, мен ишенбеген парктарды тартпайм, аны баарыңыздар эле билесиздер. Баягындай репутациясы жаман парктарды мен тартпайм, туугандар, чын эле айтып коеюн. Эми ким экенин айтпай эле коеюн, сөз ээсин таап алат. Мындай айткандачы, жакшы парк. Условиясы боюнча айтсам, первоначальный взнос. Келиң, эжеке. Мына эжеке мына машинаны алган атат, мына машинаны алган атат. Эжекем, атыңыз ким эле? Эркайым. Эркайым эжекебиз такси сферасында иш кылат экен. Качандан бери иш кыласыз? 1,5 жылдан бери. 1,5 жылдан бери трудитесь, а? Да. Иш кандай болуп атат? Шүгүр, болуп атат, иштесе болот экен баары. Кыргызстан каерден болосуз? Жалал Абадтан. Жалал Абаддыктар барбы, туугандар, колдоп коесуздар. Кандай условияда алып атасыз, эже? Жакшы условияда алып атам. Кандай? Мага жаккан условияда алып атам. Айтыңчы. 100 000 первоначальный берип, калгандарын айына бөлүп берип атышат. То есть 200 000, 220 000 первоначальный взнос, 100 000 вперед берип атат, 120 000ин бир 2-3 айга коюп берет. В дальнейшем? В дальнейшем будем работать. Ишеничтүү парк, келгиле, алгыла. Буга дейин арендада жүргөнсүз? Арендада жүргөм. Бир выкуп көрөйүн депсиз да? Жок, выкупта да жүргөм. Жүргөнсүз мурда деле? Просто аякта деген ишеничтүү эмес элдер экен да. Мени тааныган таксисттер билет алдында. Жакшы, туугандар, эжебизди колдоп коесуздар. Жалал Абад, Жалал Абад Сити, туугандар. В общем, первоначальный взнос 220 000, 220 000 первоначальный взнос, туугандар. 100 000би, 150 000би келсеңиздер, калганын бир 2-3 айга коюп берем деген жактары бар экен, достор. Дальнейшем 95 000ден, мындай айтканда, 42 ай, 3,5 жыл, күнүнө примерно 3070 рубльдан, 3100гө жетпейт, по моему ошондой кылабы же 95 30га койсо канча болот? 3000, ошо 3100гө жакын, туугандар, күнүнө. Ушундай адрестер болот, номер телефондор болот экранда, чалыңыздар, келиңиздер. Кимге интересно болсо, келип сүйлөшүп алып кетиңиздер. Дагы эмне дейбиз эми, эмне дейбиз дагы, эмне дейин дагы? Болдубу, туугандар? Ушундай, келиңиздер, чалыңыздар. Эми жаңы машиналар, достор, жаңы машиналар. Эми бул жерден обзор кылып көрсөтүп коем эми сиздерге бирөөнү. Косяк издештин деле кереги жок, ноль пробегдеги машиналар. Салам алейкум баарыңыздарга. Автозапуск, нар жагынан мен көрсөтүп коеюн, сен ушул жактан тарта бер. Операторжан, тормоз дейт азыр, нормально тарт. Вот, в общем, туугандар, ноль пробегдеги машиналар, мулар полный сплошной экран болот буларда. Мультируль, подогрев сиденья, нелер бар булда дагы? Круиз контроль, старт стоп, климат контроль, задний вид камера, балчайган экраны бар. И эң главный, туугандар, бул кытайлар өтө сонун чыгартат, но обогрев лобового стекла, туугандар. Өтө сонун нерсе. Автохолд, электронный ручник, пакетте машина, кожаный салон, арты электронный болот, насколько я знаю, булар, туугандар. Мыналар кнопкалуу беле? Мына кнопка, туугандар, көрүп атасыздар. Полный электро пакет. Мынаусы неси? Муну жерге дополнительно коет, по-моему, а? Таксиде күндө канчадан иштеп атасыз? Ар кандай? Средний канча иштейсиз? Эң азы 9. 9000 эң аз, э, комфорт плюста? Ооба, 3-4 саат иштегенде. Жакшы, жакшы, эжеке, ишти кыла бериңиз, молодец. Мындай бассаңыздар, жабылып калат, туугандар. В общем, видеонун названиясында номер телефону болот, туугандар, адрестер болот, чалып, алдына барып сүйлөшсөңүздөр болот. 220 000 первоначальный взнос, болбосо дагы баягындай 100 000, 150 000 келсе, келип деле минип кетсеңиздер болот экен, туугандар. 95 000ден калганы, мындай айтканда, 42 айга. Күнүнө примерно канчадан түшүп калат? Күнүнө 3070 рубльданбы түшүп калса керек, э, 3100гө жетпейт да, по моему, ушундай. Туугандар, түшүп калдык бир аз. Ассалам алейкум баарыңыздарга, достор.